Жерге изде барган сайын кылмыштуулуктун саны өсүп келе жаткандыгы өкүндүрөт. Бул ирет 4 жаран башкалабыздагы соода борбордун биринде эмгектенген күзөт агенттигинин кызматкерин сабап, денесине залака келтиришкен. Бүгүнкү күнү алар кылмышка шектелип кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайында. 2008 жылдын 28 январында таңкы саат 4:30 мугунда 1-май ички иштер башкармалыгына советский токтогул көчөлөрүнүн кесилишинде мото соода борбордук борбордун жанында уюлушкан топ катышкан мушташ болуп атат деген маалымат келген. Ал жерге маалымат түшкөндөн кийин 1-май ички иштер башкармалыгынын опер тобу ошол жерге барып мушташ болуп аткандыгын көрүлгөн. Ал жерденчи ошол жерге барганда ошол эле жердеги Smart деген агентствонун жанагы охрана агентствонун кызматкери Байнаев Нурлан деген кайрылган 1982 жылы ушундай жерде бейтааныш балдарга чара көрүүлөрүн суранганда ал жерден ушул Байнаев Нурланды биз эч бир себепсиз түрк жарандары, түрк өлкөсүнөн келген түрк жарандары эч бир себепсиз эле денесине залакат келтирип сабап койгондугу жөнүндө тууралган. Массалык түрдөгү мушташка катышкандыгы бар деп шектелип кармалган түрк улутунун өкүлдөрү кыргыз түрк Манас университетинин 2-курсунун студенттери. Алар 28 январда чыккан жаңжал боюнча төмөнкүлөрдү айтып беришти. Мото деген жайга кыз досум менен гамбурга жегенге барсам, астында болгон түрк кафенин алдына, анан гамбургерди алып кыз досум менен стаминкага отурганды кааладык, бирок жамгыр жаагандыктан стаминка суу болуп кетиптир. Ошон үчүн отурган жайга бутубузду коюп, наоборот тиги жакка отурдук. Кийин гамбургерди жеп асып калганда анан охрана келип, түш бул жакта отурма деди. Мен болсо колумда акыркы бир тиш калды, жеп чыгып кетемин десем, жок болбойт тиш деди. Макул тиш мен азыр десем, сиз ишиңизди карайыңыз десем, жок наоборот сөккөнгө башталды. Мага сөктү. Андан кийин кыз досумга сөккөнгө башталды. Аябай оор катуу сөктү. Кийин бизди кыз досумду алып анан үйгө таштады. Кийинчерээк аябай жаман болдум, жүрөгүм ооруду. Эмне үчүн мындай кылды, эмне үчүн кызымга сөктү? Себеби намыс да. Андан кийин досторум менен барсак ошол жака кайда ахиретке кайра сүйлөшөлү десек, жок сүйлөшпөйлү дейт. Азыр дейт, бир нерсе дейт. Кийин телефон менен досторумду чакырып алдым. Эмнеге мындай жолго бардыңыз? Менин өзүмүн токтоочу керек болчу. Менин досуму барып эле кой, кийинчерээк кандай качан спокойно болсун, ошолдо барып сүйлөштүрүп келишим керек болчу, бирок аны менен аны токтой албадым. Ал жерде бир адам досумдун кызына сүйүптүр, ошондо биз сүйлөшөт деп айттык. Сүйлөшкөндө бир мас адам келди да, ал бизди бул жака тийди, урду, ошондо уруш баштады. Пазар күнү кечинде досума телефон чалды. Менин бир досум işte азыр менин жардыма жардам керек деп айтты менин досум. Мен аны таанымайм. Ал телефон чалган киши саат 2:30 ол чыккан кийин мен анын пешинден кеттим. Жогоруда берилген маалыматтар бир гана кылмышка шектүү делинген тараптын түшүндүрмөсү болду. Ал эми жабыркаган Байнаев Нурландын жараты оор болгондуктан ооруканага жеткирилген. Учурда бул кылмыштын үстүнөн Кыргыз Республикасынын кылмыш жана жаза кодексинин 234-беренеси ээн баштык боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат.